Бисмиллахи. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, Муз ТВ каналыбыздын катталуучулары, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн биз, туугандар, степнойдо Жанар акенин жалгыз тайын тартууга келдик. Анда эмесе бул тайдан сиздерге маалыматты айтып жеткирели. Ассалому алейкум, Жанар аке. Алейкум ассалам. Жакшысызбы? Жакшы, жакшы. Бийик тай чыкты өзү, буюрса, сатып, ака, бою жаныбар. Кунан чыкма. Кунан чыкмабы? Ооба. Азыр полторашкабы ошондо? Эми кунан чыкты да. Кунан, а? Кунан, А. 2 жаш. 2 жаш. Привозной. Привозной. Ростов, Буден. Ростовдон келген буденба жаныбар. Мына карагыла, сынды, туугандар. Ноктого көнгөнүнө бир жума эле болду. Ноктого көнгөнүнө бир жума болду, бир аз жатыркап атат азыр, а. Машалла, бирок жоош эле экен жаныбар, а, бийик, буту колдору узун. Ден соолуктары кандай экен? Ден соолуктары жакшы баары. Сизге келгенде канча болду эми, ака? 2 жума болду. 2 жума болду, а. Аябай сындуу нерсе экен, туугандар. Энчи. Мына көзүнүн үстүнө эмне болду, ака? Ал кичине урунуп келди. Урунуп келди, а. Бул аяк атып буюрса энчи кыла турган, энчи бап. Ооба, энчи бар. Машалла, туяктары таза. Туяктарын жакындан тарталы, туугандар, көрүңүздөр. Аябай жакшы нерсе экен, бою бийик келген, машалла. Баасын канча койдуңуз? Баасы 160 000, кем бар. 160 000, кеми болот, туугандар. Мына караңыздар, номериңизди айтып койбойсузбу? 220 менен. 0220. 05 05 50. 05 05 50 номерлерине байланыша бересиздер, туугандар. Чүйдөн болот бул тай, машалла. Бир бастырып койсо.